Кача, кач чекеге мас экен, эй. Кача. Мас экен бул, эй. Астагфирулла. Карма, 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 карма. Маспы бул, эй? Мас. Кармалды, мына жерге. Не бул, маспы бул, эй? Машинени. Кудай сакта. Ключту ал. Бирок 108ге. Я Алла. Сүздү мына, мас экен. Мындай жыл. Э, бул билбеди да, мынаны карачы. Айын машинасынан сүздү да. Канча адам деме. Бул каерден бери токтобой келатат дейсиз? Өзгөндөн бери токтобой келатат деди. Э, жигиттер, этият болсоңор, карагыла. Мына Өзгөндөн бери токтобой келатат экен мына машина. Келип туруп азыр мына жерде машиналарды сүзүп токтоду эми. Кудай сакта. Өзгөндөн бери ППСникти сүзүп качып келатты. Мына жолду жапты тыгын алдынан, мындай жылып тургула. Жол мына. Мас окшойт булчу. Мына портерди да сүздү. Жайын машинасын да сүздү. Сиз түшүп тура белеңиз? Качып эдим, жеттим. Качып кетти. Кудай сактасын, карагыла эми. Тыгыны жолун полный жабып калды да, карагыла эми. Бул кысталак Өзгөндөн бери качып келатат экен. Милицияны сүзүп качкан экен. Не зарыл эми ошол. Жаш бала экен эми, карасаңар эми. Ичинде эки кыз бар экен. Этият болуп шашпай айдасаңар болот да. Мына машинаны карагыла. Кудай сактасын эми. ГАИнин өзүн сүзүп атат эми, карасаңар. Же, жолду ачалы, акеле. Э, жолду ачкыла эми, машинаңарды алгыла, э. Эшикке түшүрүлү. Түшүрүш керек аны, э. Атың өчкүр, атың өчкүр, арактын айынан карасаңар эми не болуп атат эми, жигиттер. Ичпей эле койгулачы, э, ошо атың өчкүр, аракты ичпей эле койгулачы. Мынаны кара эми. Мас экен бул. Ичип келип туруп портерди сүздү, ГАИнин машинасын сүздү, андан ары башка бир адамды сүзүп алып качып келиптир, мас экен. Жолдун баардыгы пробка. Мына жактан катуу келип туруп эле, тормозу жок эле келип сүздү да. Мас экен эми, не зарыл эми жигиттер ичкендин. Же ичсеңер бир алыңарга жараша ичпейсиңерби, карагыла эми. Канча адам, мунун ичинде үч адам бар экен. Мына жерде мына портердин артында водители дагы качып жетишип калыптыр. Болбосо водителин кошо сүзмөк экен. Этият болгулачы, жигиттер, эмне мынчалык мындай өзүңөрдү өзүңөр кыйнайсыңар, э? Уят эмеспи, чоң эле балдар экенсиңер, э? Кудай сактасын. Бул жигитти азыр айтып атат, мас экен десек, жок, маска деле окшобойт дейт. Чегип алганбы дейт, ушундай чегип алган болушу да мүмкүн. Жигиттер, ушу наша деген балекет, атың өчкүр. Азыр окуучулар арасында ушул нерсе күчөп кетти дейт. Этият кылгылачы балаңарды. Мына деле жаш эле бала экен, азыр мына жерде жардам көргөзүп атат. Скорыйга чакырып койду азыр, скорый келет азыр. Мына акыбалды карагыла эми, канча деген үй бүлөгө зыян келди. Жигиттер, жолдо өтө этият болойлу, эй. Мына көз алдыбызда болду мына жерде. Мына машинанын ичинде ичимдиктер. Мени инвалид балам бар.